Жерде шлюздардын автоматикасы, баардыгы ушул жерде коюлат. Төрт шлюз коюлат и төрт напорный водоводдор коюлат. Бул жерге, станцияга түшөбүз. Ошол станциянын тетиги жерде турган, азыркы котлован казылып турат. Суу болуп турган. Суу казылып турган жерде. Генераторлор. Генераторлор ушул жерде турат. Бүгүнкү күндө 435 196 000 киловатт электр энергияны выработать этебиз. 3 жылда салабыз, жалпысы 300 мегаватт. Экинчи каскад 68 мегаватт. А экинчи каскад качан баштайсыздар? Экинчи каскадты азыр проектиге бердик, алар уже Ленгидрого проект. Буну бүтө электе эле анын деле. И одновременно баштай беребиз. Сизге баарыбыз баш ийип, сестректен сизди тиги колдосок, анан ишибиз оңолбойбу. Анан кээ бир мындай эмелер бар экен. Аны мен башкарманын алдында иштеген кишимин. Арызчылар деп ойлойм мен оппозицияны. Кызмат берип койсо, токтоп калат экен. Бүгүнкү күндө биз жаңы ГЭСтерди куруу менен мамлекеттин экономикасын өнүктүрүүгө багыт алуудабыз. Өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгын жана коопсуздугун камсыз кылуу биздин негизги максаттарыбыздын бири. Албетте, бул максаттар кагаз жүзүндө эле калып калбаш үчүн баардык күч аракеттерибизди жумшап жатабыз. ГЭСтин кубаттуулугу 100 мегаватт болот деген мерчемибиз бар. Курулуш бүтүп, ГЭС ишке киргенде жылына 450 миллион киловатт саат электр энергиясы өндүрүлөрү күтүлүүдө.